Кандай, жакшыбы? Капа. Так, айтыңыз. Эмне болду? Капасында бир эки тортун суу, майы, суу өсүмдүк. То есть баардык нерсе бар? Баардык нерсе бар, жетиштүү. Булардын баардыгы канча убакыт эме сакталат? Срок хранения? Срок хранения 8 айга. 8 ай. 8 айда жаңылардан улап келип турушуңар керек. Постоянно запуск болуп турат. Постоянно алмаштырып тургулагын, ошонучу текшерип тургулагын, эски ундарды алып келбегиле. А булар кандай болуп атат? Булар каяктан келген? Майда. Унду эмеден көбүнчө матрезервдин эле алабыз и Биз жана материалдер турганда кичине ошолорду алганга туура болот. Туура. Алар да жаңырып туруш керек да. Ооба, материалды алып жаңыртып тургула. Туура. Мына эмне? Компоттор, сок. Соктор, шире. Бересиңер буларды дагы? Довольствода күндө. Срогунун. Ну, молодцы. Срокторун карагыла булардычы. Бул кызыл кыяныкы, э? Кызыл кыяныкы. Кызыл кыяны. Өзүбүздүк, а? Өзүбүздүн. А эмне, биздин кыргыздын күрүчү жокпу? Кыргызстанда чыгарылган продуктыларды колдонууга аракет кылалы. Окей, хорошо. Бул ичимдиктерди, башкалар бүт баардыгы ушуну кылса болот. Макулбу? Жарайт. Кыргызстанда аракет кылгыла да эми, ошону жакшы. Мына ат башынын тушенкасы. Так точно. Ат башынан чыккан тушенка мына. Мясо растительный кашасы, мына бул рисовый экен, бул Эми этти эгерде Россиядан алып келсеңер, анда уят болот да. Этти Россиядан, Кытайдан алып келсеңер, уят болот. Муну Ошон үчүн эт өзүбүздө болуш керек. Кыргызстанда эт көп. Уй эти, булар болсо жанагы кашалары. Жылкы этин албайсың. Жок, алабыз, уже изменение кирди, кыргыз болгондон кийин бизге азыр уруксат берди жылкынын этин Вот именно, жылкынын алганга. этин жеш керек. Жылкынын этин. А мыналарчы, мулар каякта? Бизге. Бул да кыргыздардык, а? Бул Бишкектен экен. Мына Кыргыз Республикасында эмеси менен. Өзүбүздүкүн алган, молодцы. Сладости Кыргызстана. Чай, чай, башкалар экен. Бул да Кыргызстанда баары. Томаттын паста. Бул кайерден чыгат экен? Бул Кыргызстандын чыгарылган мөөнөтү 1-апрель экен. Бишкек. Бишкек экен. Бишкек экен, молодцы. Ошол продуктылардын баардыгын мындай өз убагында эмесинен, срогун өткүзбөстөн, анан бааларын карап туруп, баардык нерсе тамактан башталат. Тамактан башталат. Могу солдаттардын курсагы ток болуш керек, таза тамак жеш керек. Анан ушу тамактан эгерде уурдай баштай турган болсо, бирөө жарым тамактан кыса баштай турган болсоңор, анда уже чатак болот. Макулбу? Ошон үчүн бүт күчүңөрдү ошого жумшагыла. Зарплата болгондо сиз хозяинсиз да бул жерде. Конечно. Макулбу? Жарайт. Сизге ишенем, э? Жакшы.